Мына кое турган. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесине чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Айбек айылында турабыз. Айбектен өзүңүздөр көрүп турган чым кара келген бир кунан сатылат экен. Дыйкандардан сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Туугандар, бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар, Арслан ака маалыматты берет. Эми кенен маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Арслан ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы эмес, ака. Кунан сатууга коюлду буюрса. Сатабыз. Кунан дедиңиз, 2 жаш, а? 2 жашар. Чым кара экен жаныбар, бир да агы жок экен жаныбардын. Эми мунун, кунандын бою канча чыгат, породасы кандай, өзүңүз Боюн көрүүчүлөргө? өлчөп көрсөтүп коебуз. Көрсөтүп коебуз, аха. Абакандан келген. Абакандан келгенби түбү? 5 жылдан бери ушул. Өзү жаңы минген жаныбар, а? Эми үйрөтүп койдук. Тырактары таза. Кармап неткенге жоош. Така кагыла элек экен, така Така көрө элек. Текейин бастырчы, мындай узундугун дагы көрүңүздөр. Сынакы нерсе. Сынака баягындай жакшы ат болгудай түрү бар экен буюрса. Ооба. Жакшы нерсе. Жакшына карап ат кылып алса жакшы. Энчи бап. Энчи бап. Бул качан келген элем Россия, Абакандан? 1 жыл болуп калдым. 1 жыл болуп калдык. 1 жашарында келген экен да. 1 жашарында. 1,60тан өйдөрөөк чыкты да, э же? 1 жаш. Ошону 65ке жак. 63 ушундай шей болсо керек. 62, 63. Ошого өлчөп ала берет. Азыр үйрөтүлүп даяр экен да бул эми. Ооба. Тарбияны бериш керек экен, ошол экен, а? Кармап неткенге неме. Колго жоош. Жоош, өтө жоош. Мынакей, көрүңүздөр. Аппетити хам жакшы, жебитси жакшы. Кличка коюлганбы, коюлган эмеспи эми Кличка буга? Коюп атып, алган адам өзү коюп алат эми. Алган адам өзү ниет кылып туруп коюп алат, кандай Кайсы ат коем ат жакшы, десе? ошону коюп алат эми. Биз ушунча кылып багып койдук. Багып, үстүнө Алып. чыгып, үйрөтүп тең, э? Үйрөтүп, жакшына даярдап койдук. Эми кичине алган адам мээнет кылат экен, болду экен да. Өзү Мындай жакшы нерсе. токтотчу, мындай кабактарын тартайлычы. Кабак башы, көздөрү аз жок жайында. Туяктарыны, мындай моюндарына байкаңыздар, туугандар. Эми бул баасы кандай болду, баасы? Баасын жакын эле коет, 4000 доллар. 4000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлер канча менен? Номер 74 менен. +996 774 менен 53 33 12. 33 12 номерине байланышасыздар, туугандар. WhatsApp бар ошодо. WhatsApp бар экен, экранга номерлер жазып калтырдык. Ар бир жигитке ушундай өспүрүмдөр издегендер байланыша бересиздер. Мына ат кыламын, минемин дегендерге даяр үйрөтүлүү кунан чыкты, туугандар, эфирде. Саламатта калыңыздар. Шу боюнча. Минилип жүрөт. Ха.